ジャニー・ジュルナ・メネン、明けましておめでとうございます。メン・イポーニア・ネン・キルギスタンダギ・エルチシー・ゴーダ・ヒデキ・ボローン。昨年2022年は2022 жыл Кыргызстан менен Япониянын дипломатиялык мамилелеринин түзүлгөнүнүн 30 жылдыгын белгилеген жыл болду. Кыргызстан менен Япония саясий, башкаруу, экономика, коом, маданият, адам ресурстарын өнүктүрүү сыяктуу түрдүү тармактарда достук мамилелерди жана кызматташтыкты тереңдетишти. Өткөн жылдын декабрь айында министрлер кабинетинин төрагасы Жапаров мырза инвестициялык форумга катышуу үчүн Японияга барды. Ошондой эле декабрь айынын аягында тышкы иштер министри Кулбаев мырза Японияга иш сапары менен барып, Борбор Азия плюс Япония диалогунун алкагында тышкы иштер министрлеринин 9-чу жыйынына катышып, эки өлкөнүн кызматташтыгы боюнча программага кол койду. Кыргызстан Япония үчүн маанилүү өнөктөш. Тилекке каршы COVID-19 вирусуна байланыштуу адамдардын кыймылына чектөө киргизилип келди. Андыктан 23-чү жыл биз өлкөлөрүбүздүн ортосундагы достук мамилелер мындан ары тереңдейт деп ишенем. 2023 жыл Барина үчүн бактерия үчүн да болушун каалайм.